Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле базары жок каналы бүгүн 29 ноябрь 2022 жыл. Мен Бишкек шаарынан түштүк батышы Ак Ордо 2 конушунда жүрөм туугандар. Ошол жерден бир сатылуучу үй бар экен, ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин дегем. Биринчи болуп баруу жолун түшүндүрөйүн. Сиздер туугандар Акунбаев көчөсү менен батышты карай келе бересиздер. Акунбаев көчөсү бүткөндө могу көчөнү көрө аласыздар. Ошо менен түштүктү карай бир аз бассаңыздар Асман 12 көчөсүндө сатылуучу үй жайгашкан. Мынакей ушул Асман 12 көчөсүнө кирсеңиздер эле сол тарапта мындай 3 катарынан толук бүт эле үй бар. Андан кийинки 4-үчү үй толук бүткөн, 2 этаж толук бүткөн үй бүгүнкү чыгыштагы сатылуучу үй болуп калат. Мына ушундай туугандар. Анда мен сатылуучу үйгө карай жол алдым. Сиздер лайктан басып, өз оюңуздарды комментарийге жазып туруңуздар. Анан бул жерге чейин автобус келет туугандар. Бир аз чыгышыраак бассаңыздар, маршруткалар деле бар келген. Жана Бишкек шаарына ошол маршруткалар менен барсаңыздар болот. Мынакей туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү бүгүнкү чыгарылыштагы сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул Юстүн көчө тарабы Нур Ордо жана Асман 12 көчөсүнүн кесилишинде жайгашкан. Мынакей көчө тараптан көрүп турганыңыздардай темирден болгон мындай түнүктөр менен забор кылынган. Чыгыш чек арасы бул жерден башталат, батыш чек арасы ушул забор бүткөн жерге чейин үйүбүз мынакей угловойдо жайгашкан туугандар. Анан негизги кирүүчү баратасы бул Нур Ордо жактан менен киресиздер. Анан бул жакта көмүр алып киргенге жана үй ээси баня иштетет экен. Баняга бирөө жарым түшсө киргенге бул жерден да эшиги бар туугандар, кирип чыкканга. Жана көмүр чүгүнгө деле мындай баратасы бар машина менен көмүр сүргөнгө. Мына ушундай. Мынакей бул батыш чек арасы. Анан мектепке туугандар Тагай биге барышат. Мектепке Тагай биге барышат. Садиктер, частный садиктер тегеректе бар деп айтты үй ээси. Андан ары эми короосуна кирип калган маалыматтарды берейин. Бул могу жаш тиректер деле үй ээсине караштуу туугандар. Жаш тиректер деле үй ээсине караштуу. Суу, свет бар туугандар. Анан отопление, паровой отопление, көмүр менен иштеген котел үйдү жылытат. Мынакей негизги кирүүчү чоң баратасы бул жакта орнотулган. Түштүк чек арабыз туугандар. Мынакей могу баратанын ары жагынан забор бүткөн жерге чейин болуп калат. Мынакей бул негизги кирүүчү баратасы жана бул жакта мондай эшик деле бар экен. Бул жак менен кирсеңиздер деле болот. Короосуна кирип калган маалыматтарды берейин. Бул үйүбүздүн чыгыш тарабы. Үйүбүздүн чыгыш тарабы. Мынакей бул жактан да кирип чыкканга бир эшик. Анан бул жактан көргөзөйүн. Бул үйүбүздүн түштүк тарабы. Бул жакта көрүп турганыңыздардай брусчатка, кенен бир 3-4 машина атканга жер. Үй жөнүндө айтсак, толук түрдө кирпич менен бүтүрүлгөн. Тышкы тараптан утеплять этилген. Үйүбүздүн узун туурасы 14кө. Так, 14кө 10 туугандар. 14кө 10. Ушундай. Биринчи этаж менен экинчи этаждын ортосуна плита ташталган. Сапаттуу кылып өзүбүз үчүн салганбыз деген оюн айтты ээси. Андан ары мынакей алды тарабында көрүп турганыңыздардай чоң навес. Навестин алды тарабы брусчатка болгон туугандар. Бул жакта баня, кухня, отопление, котел жайгашкан бөлмө. Алды тарабы мынакей бул жакта үндүшкөлөрүндө ажаткана. Арты жагында склад деле бар. Үйүбүздүн негизги кирүүчү эшиги мынакей бул жакта орнотулган, темирден болгон эшик. Мына ушундай. Эми кирип үйдүн ички тарабында калган маалыматтарды берейин. Жердин аянты 6 соток туугандар. Кызыл китеп, чек паспорт бар. Кызыл китеп, чек паспорт бар. Мынакей бул негизги кирүүчү эшиги. Мынакей бул үйүбүздүн кире бериши туугандар, прихожка. Анан жердин аянты туугандар кызыл китебинде 6 соток, фактически андан да көбүрөөк 8 сотокко жакын деген оюн айтты үй ээси. Анан кирели оң тарапка кайрылсаңыздар бул жакта мына 2 бөлмө, холл, потолок гипсокартон, түштүк тараптан терезелер орнотулган туугандар. Ар бир терезенин артында темирден болгон решеткалар, полдору ламинат, отопление батареялары ар бир бөлмөдө бар. Анан ушул жерден бул жакка кирсек, дагы бир бөлмө, мынакей. Дагы бир бөлмө жайгашкан туугандар. Андан ары
чыгыш тарабынан терезе орнотулуптур. Анан ар бир бөлмөдө короосунда туугандар күзөтүү камералары бар экен. Так. Андан ары кайра эле холго, перехожкага чыгып түзөтсөк, бул жакта мондай бир бөлмө. Окей. Бул жакта санузел. Душ, ванна. Сарестон менен жылыйт. Полдор ламинат, отопление батареялары бар. Жана бул жакта бир мондай зал деле жайгашкан. Бул жакта зал жайгашкан, туугандар, патология картон. Түндүк тараптан пластик терезелер орнотулган жана күзөтүү камераларынын деле бул жакта мынакей монитор бул жакта орнотулупту, туугандар. Эми экинчи этажды көргөзөйүн. Перехожкада экинчи этажга чыгып кеткен тепкичтер орнотулган. Көрүп тургансыздардай жыгачтан болгон тепкичтер. Окей. Так. Экинчи этаждын холлу дейбизби, кыскасы, же экинчи этаждын коридору дейбизби? Окей, бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кетсек болот. Кондиционер орнотулуптур. Баш тараптан пластик терезе орнотулган. Анан оң тарапка кайрылсак, бул жерде экинчи этаждын санузели. Анан бул жакта бир детский бөлмө. Чыгыш тараптан терезе орнотулган, дуалдар обой, отоплениянын батареялары ар бир бөлмөдө бар. Андан ары. Так. Бул жакта дагы бир бөлмө бар экен. Бул жакта бир спальный бөлмө, туугандар. Патология картон, чыгыш тараптан пластик терезелер орнотулган, полдары ламинат. Биринчи этаж менен экинчи этаждын ортосунда плита, туугандар. Видеонун башында деле айтып кеттим, азыр да бир жолу эскерте кетейин. Анан бул жакта зал жайгашкан. Бул жакта зал, туугандар. Патология картон. Бул кайсы түндүк тарабы болуп калат экен үйдүн? Үйдүн түндүк тарабынан терезелер орнотулган. Катарынан 3 терезе. Андан ары эми кайра эле короосун көргөзөйүн, туугандар. Баня, склад, башка маалыматтарды берейин. Мен кайра эле сатылуучу үйдүн короосундамын, туугандар. Эми бул жактагы калган объекттерди көргөзөйүн. Бул жерде кухня, туугандар. Мынакей. Бул жакта кухня. Ички, мынакей. Раковина орнотулуп, суу чыгарылган, көрүп тургансыздардай. Кухонный мебелдер, газовый плита бар экен. Түндүк тараптан терезелер орнотулган, туугандар. Отопление батареялары деле орнотулган. Жана ошол эле жерден түзөтсөк, бул жакта отоплениянын котелу жайгашкан бөлмө. Ал бөлмөгө сиздер кухнядан деле жана эшиктен деле кирип чыксаңыздар болот. Андан ары так. Матинканы кийин да калган маалыматты берейин. Окей. Түштүк басыш төрүндө үйдүн тышкырында ажатканага чейин тротуарлар коюлган. Бул жакта баня, туугандар. Азыркы учурда иштейт. От жаккан жайы бул жакта экен. Киргенде бир бөлмө. Анын жугунчу бөлмөсү жана парилка жайгашкан. Дуалдары кафель, пол деле кафель экен. Мына ушул жерден кухня менен банянын ортосуна өтсөңүздөр, бул жакта да бир аз жер. Окей. Жаш бактары. Бул үйдүн түндүк тараптан көрүнүшү. Анан бул жакта көмүр кана, туугандар. Жана навестин түбүнү
склад катары колдонушат экен. Ошондой. Эми айтылбаган бир эле эмне калды туугандар, баасы калды окшойт э. Бул yüздүн баасы $100,000. Сүйлөшүү болот туугандар. Ээсинин номери экранда. Ээси тел деп жазылып турат. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Сүйлөшүү болот. Анан достор менен, группалар менен сиздер бул видео менен бөлүшсөңүздөр, мага үй ээсине жана кимдир бул сыяктуу издеген болсо, ошол адамга чоң жардам берген болосуздар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин туугандар саламатта калыңыздар.